Берүү үчүн кийинки сөз Айжигитов Султанбай Абдрашитовичке берилет. Саламатсыздарбы! Мен, возможно, тиешеси жок суроо берип коюшум мүмкүн, но бирок мага чалып ататтар да, Баткен районунан, анан суранып атат. Мына Баткен Карабак жолу салынып атат да, ошол жарымыга келип туруп токтоп калды. Ушунун себеби эмнеде? Финансирование токтоду. Ушуга мындай жооп берип коесуңарбы? Хорошо, кечиресиз, Султан Азизович, в обязательном порядке мы вам в письменном виде ответим досконально, то есть по копейке, какую сумму, когда, почему мы должны направить и почему не направили. Бул өтө маанилүү да, себеби деген ошол жол болгону 13 эле километр, но там Карабак прям чек арада турат да, өтө маанилүү. Ошого көңүл буруп койсоңуздар, ушуну бүтүрүп койгулачы. Канча жылдан бери многострадальный да ошол жол, вообще курулбайт. Там 13 километрди из за этих дорог бир сааттан ашык жүрүшөттөр да ошол жерде, понимаете? А сколько там вреда наносится населению, там, автомобилям и так. Ошого көңүл буруп койгулачы, сураныч силерден. Рахмат. Жарайт. Рахмат.